Бишкекте СССРдын эл артисти, Кыргыз СССРынын эл сүрөтчүсү Сүймөнкул Чокморовдун эстелиги пайда болду. Анын ачылыш аземи министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун катышуусунда болду. Кыргыз өңү Чокморовдун өңүндөй деген сөз өлбөс, өчпөс, учкул сөзгө айланып, Чокморов курч окуялуу ролдорду эле эмес, татаалдыгы, терең психологиялуулугу менен өзгөчөлөнгөн образдарды дагы мыкты ойногон. Кыргыз маданиятына кыл калем чебери катары дагы чоң салым кошкон. Ал кыска өмүрүндө тасма иштери менен бирге сүрөтчүлүк өнөрүн дагы таштабай аздектеген улуу талант болгон деп белгиледи өз сөзүндө Эдил Байсалов. Сүймөнкул Чокморов талантынын, күжүрмөн эмгегинин жана искусствого болгон сүйүүсүнүн натыйжасында көпчүлүк кыялданган бийиктерге жеткен. Анын кино жана театрдагы ролдору көрүүчүлөрдүн эсинде түбөлүккө сакталып, анын сүрөттөрү жаш сүрөтчүлөргө азыркы күнгө чейин дем берип келүүдө. Ал 500гө жакын сүрөт жараткан. Учурда Чокморовдун 27 полотносу дүйнөнүн атактуу музейлеринде илинип турат. Залкар талантка эстелик коюп жатып, биз өткөн муунга койгон эң мыкты эстелик алардын жолун улап, алар бийик көтөргөн тууну көтөрүп, ошол жолду улатканыбыз.